саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргызстандын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги Кыргызстандагы интернет айдыңындагы мазактоолорго жана кемсинтүүлөр үчүн жоопкерчиликке тартуу жөнүндө өз демилгесин сунуштады. Бул канчалык чынында эле элдерди мазактоодон интернеттеги буллингден коргойт, же болбосо бул дагы сөз эркиндигине каршы туруунун бир жолу? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто жарандык активист Айбек Теңизбай болмокчу. Айбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыз Перизат, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо ушул негизи, мындай акыркы убактарда Кыргызстанда мындай ар кандай жол менен ошол медиа тармагын көзөмөлдөөгө болгон аракет күчөп атат да, азыркы болгон окуя, азыркы болгон бул демилге, бул сиздин оюңузча чын эле интернеттеги мазактоолордон коргонууга болгон аракетпи, же болбосо мунун жанагы мындайча айтканда двойное дно дегени барбы? Абдан жакшы суроо. Негизи 2020-жылдан баштап биз эмнени байкап жатабыз? Эми негизи эле башкаруу формасы өзгөрбөдүбү Кыргызстандачы? Мисалы, мурун парламенттик, президенттик болсо, 2020-жылдан баштап мындайча айтканда толугу менен президенттик башкарууга өттүк да Кыргызстан расмий түрдөчү. Анан негизи ушуга окшош мыйзамдардын түпкү тамыры так ошол башкаруу формасында жатат деген ойдомун да. Туура белгилеп кеттиңиз. Акыркы учурда чындыгында сөз эркиндигин чектөө жана негизи эле бул массалык маалымат булактарын колдоо деп айта кетмекчимин аракети көрүлүүдө. Бирок мунун баардыгы чындыгында эч бир жыйынтыкка, жакшы жыйынтыкка алып келбейт. Бул деген Кыргызстанда сөз эркиндигинин чектелишине жана массалык маалымат булактарынын арасында өздөрүнө ылайыктуу бир булактарды калтырып калгандарын жабуу жана ушуга окшош бир терс жыйынтыктарга алып келүү ыктымалдуулугу жогору да. Бул менен кошо адамдардын, жарандардын дагы мындай конституциялык укугу да чектелет. Ар бир адамдын өзү каалагандай маалымат алуу укугу бар да. Ал укугу так ушул мыйзамдар аркылуу чектелип калат да. Тилекке каршычы, бийлик каалаган маалыматтар таратылып, бийлик каалаган массалык маалымат булактары иштеп, аларды сындаган, альтернативдүү маалыматтарды берген булактар, журналисттер өзүнүн ишмердүүлүгү токтоп калышы ыктымал да. Анан мисалы бул мазактоо боюнча жаңылды мен да окудум. Бул жакта кандай эме бар да, маселечи? Эми ошол мазактоону кантип аныктайт, ким аныктайт? Ушуга окшош суроолор бар да. Анан ошол эле мисалы норма, жогоруда мен белгилегендей, бийликтин бир камчысына айланып калышы толугу менен ыктымал да. Анан буга чейин деле бул мыйзам жоктой элек, мисалы Кыргызстанда мындай жалпыга маалымдоо каражаттарынан сырткары социалдык тармактарда өз оюн жайылтып келген блогерлер да кармалып келген да, ар кандай маселелерден улам. Бул жанагы ошол эле массалык баш ийбестикке чакыруу, массалык митинг деген сыяктуу көптөгөн маселелерден улам кармалып келген да. Бул ошол нерсени мурда жөн эле мындай бир кайсы бир саясий нерселер үчүн кармалса, чакырыктар үчүн кармала турган болсо, бул азыр ошондо мындай кайсы бир кишини, же болбосо саясий киши, саясий жактан мындай саясатчыларды деп коелу, ошолорго ат койгон, ушундай бизде социалдык тармактарда көп эмеспи, ошолор үчүн да штрафтар болот экен да. Бул негизи сөз мындай жалпыга маалымдоо каражаттар эмес, элдин ичинде кандай реакция жаратышы мүмкүн? Эми аябай жакшы чындыгында белгилеп кеттиңиз. Эми сөз эркиндиги жөнүндө сөз кылып жатканда биз, эми мындайча айтканда адамдардын арасында, жарандардын арасында эми мындай тамаша иретинде ар түрдүү сөздөр айтылып калат да. Бул нормалдуу көрүнүш да, нормалдуу көрүнүш. Эми бул туруптур эле мындай тамашалап ушундай бир айтып калабыз го бири бирибизгечи. Мисалы, бул саясатчы тигиндей, тиги саясатчы мындай депчи. Анан ошону дагы
сиз айткандай мында мазактоо катары баамдап ошону айткан адамга дагы бир чара дагы көрүлүшү мүмкүн да. Мисалы бул ошол эле адамдардын да эркин оюун мындай толугу менен чектейт да, мындайча айткандачы. Анан эме боюнча азыр жалпы негизи ушул суроого мындай жооп иретинде ушундай бир оюмду айтып кетмекчимин да. Анан дагы бир нерсе, кыргыз социалдык тармактарда фейк аккаунттар көп да. Чынында бул фейк аккаунттар, тролльдор дейбиз бе, Кыргызстандын саясатында акыркы учурда мындай көптөгөн нерселерде чоң ролду ойноп атат. Ошол эле бир кишини жамандап салууда, бир кишини өлкөдөн чыгарып салууда дегендейчи. Анан ушул нерселер, ушуга каршы күрөшүүгө күчү жетеби, техникалык мүмкүнчүлүк береби? Мүмкүн чынында эле эгер ушул закон иштесе, ушул фейктерге каршы, тролльдорго каршы иштейби? Бул деген эми Перизат, интернет айдыны бул чындыгында чоң бир океан да. Анан ал океандын ичине кирип алып, мындай сүзгүч менен суу сүзүп чыгарам деген өзү чоң жаңылыштык да. Иштебейт, иштебейт. Бул мыйзам конкреттүү жарандык активисттерге, конкреттүү саясатчыларга, конкреттүү медиа өкүлдөрүнө иштейт. Жалпы мисалы жарандарга иштетүү мүмкүн эмес да. Эми сиз жакшы белгилеп кеттиңиз, мисалы фейсбукта канча деген фейк аккаунттар бар э. Мисалы ал аккаунттар аркылуу ар кандай сөздөр, ар кандай нерселер жазылып айтылып келүүдө. Мисалы аларды кантип аныктайт да, аларды кантип аныктайт, аларды кантип табат, аларды кантип жоопкерчиликке тартат, мисалы ушуга окшош суроолор бар да. Эми бул жалпы бир мыйзамдын бир бөлүгү болуп атпайбы бул мазактоо боюнча нормасычы пункт? Жалпы бул мыйзам боюнча сөз кыла турган болсок, бул жакшы бышпаган, жакшы иштелип чыкпаган мыйзам болуп атпайбы? Муну мисалы жарандык активисттер дагы, медиа булактар дагы, ошол эле медиа эксперттер дейлик, юристтер муну аябай катуу белгилеп айтып келе жатышат да. Бул мыйзамдын ичинде көптөгөн нормалар бар. Мисалы сөз эркиндигин буза турчу негизи эле жакшы мындай иштелип чыкпаганча, анан жакшы иштелип чыкпаган ошол эле учурда бул мыйзамды кабыл алууда аябай чоң мисалы катачылык кеткендиги азыркы учурда баардыгыбызга маалым да. Медиа чөйрөдө иш алып барып жаткан адамдарды бул мыйзамды иштеп чыгууга чакырган эмес да, мындайча айткандачы. Бийлик өкүлдөрү ушул мыйзамды иштеп чыккан өздөрү отуруп эле мисалы Орусия Федерациясынын мыйзамынан алып, анан ар түрдүү жанагы мындай дипломдук иштерден алып чампалап койгондугу баарыбызга белгилүү болду да. Анан ушундай бир мыйзамдын жыйынтыгы кандай экендиги азыр көрүп атабыз да. Мисалычы ушуга окшош мисалы ичинде нормалар бар экендиги баарыбызга мисалы азыр белгилүү мына чыгып атат да, мындайча айткандачы, талкуу жаратыпчы. Анан сиздин жообуңузга тагыраак жооп бере турган болсом, бул мыйзамды иштетүү мүмкүн эмес. Иштете турган болсо дагы так өздөрүнө жакпаган мисалы адамдарга карата, саясатчыларга, жарандарга карата иштетилип калат да. Анан бизде акыркы убактарда жанагы журналисттер кармалганда болобу, же кайсы бир блогерлер кармалганда болобу, ушул эгер комментарийлерден сиз да байкасаңыз керек, көбүнчө мынтип айтышат да: и жакшы эле камап койду силер, аябай эле эркин болуп кеттиңер эле, ашыкча эле мындай ашыкча критикалап баштадыңар эле деген сыяктуу сөздөрдү көп көрсө болот да. Чынында эле Кыргызстандын ушул сөз медиа айдынында ашыкча эркиндик барбы, же ашыкча мисалы өлкө башчыларына болгон мындай ашыкча жек көрүү барбы? Сиз ушуну мындай баамдап келесизби, кандай болуп атканын? Ашыкча эми ашыкча эркиндик деген кандай болот? Кыргызстанда негизи ашыкча эркиндик деген кичине өзү туура эмес болуп жатат. Кыргызстанда
мындайча айтканда эч качан мындай ашыкча бир эркиндик болгон эмес да. Кыргызстан болгон колундагы эркиндикти бекемдеп ошонун алкагында иш алып барууга аракет жасап келе жатат да. Анан ошол эркиндик азыркы учурда салыштырмалуу түрдө Кыргызстандын өнүгүшүнө жакшы бир өбөлгө түзүп келе жатат да. Эгерде Кыргызстанда ошол эркиндик болбосо, ошол сөз эркиндиги салыштырмалуу түрдө, анда Кыргызстан мындайча айтканда коңшу Тажикстандын абалын кейпин кийимек да. Бир жагынан экономикалык өнүгүүсү дагы жок, экинчи жагынан эркиндиги дагы жок да. Азыркы учурда Кыргызстандын кандай гана жетишкендиги болсо, ошол так сөз эркиндигине жана жалпы ошол эркин шартына жараша демократияга жана байланыштуу. ошонун ыраазычылыгына жараша мындайча айтканда келүүдө да. Анан негизи эле сөз эркиндигин, жалпы эркиндикти чектөө, мисалы ашыкча эркиндик деген кандай да? Ашыкча эркиндик бул мындай анархия да, анархия. Кыргызстанда анархия барбы? Анархия жок. Анархия дегенде ошо баары бири бирине мындайча айтканда эме болуп калат да, душман болуп калат да. Анархиялык абал жок да Кыргызстандачы. Анан муну ашыкча эркиндик деген дагы кандайча өлчөп жатышат, кайсыл негизинде ушундай сөз чыгарып атышат, бул деген менин оюмча ашыкча эркиндик деп чыгарып жаткан адамдар ошол Кыргызстандын мындай сөз эркиндигин чектөө, эркин абалын чектөө үчүн колдонуп атайын жасалма түрүндө алып чыккан бир термин катары мен өзүм баамдап жатам да азырчы. Мисалы Кыргызстанда азыркы учурда эркиндикти чектеш үчүн эмне керек? Ага бир термин керек да, туурачы. Мисалы биз азыр ашыкча эркин болуп кеттик, аны биз чектебесек болбойт дегенчи. Керек болсо Кыргызстан, керек болсо жетиштүү түрдө эркин боло албай жатат да. Мына 30 жылдан бери жетиштүү түрдө эркин боло албай жатат да. Кыргызстанга, кыргыз элине, негизи эле кыргыз саясий системасына, мындай айтканда саясий системасына, саясий чөйрөсүнө ошол эркиндик 30 жылдан бери эгемендүүлүктү алганда жетпей жатат да, чыныгы эркиндик да, чыныгы демократиялык эркиндик. Менин оюмча азыркы учурда Кыргызстанда ашыкча эркиндик эмес, жетишсиз эркиндик өркүм сүрүп келип жатат да. Анан негизи эле ушул биз акыркы убактарда көрүп атабыз, көпчүлүк учурларда жанагы өлкөнүн ар кандай кызмат орун ээлеген кишилерди мындай бир коомдук социалдык тармактарда болобу же коом арасында сүйлөгөн сөздөргө ашыкча реакция кылган, мындай ашыкча сезимталдык көрсөткөнүчү, мындай бир сынга чыдабагандыгын көрсөткөнчү. Негизи эле ошол саясатчыларда оюңузча бул кандай болуш керек? Мындай коомдун сынына башкалар айтылган сөзгө дегендей канчалык көрсөтүлүшү керек да, же көрсөтпөй эле чынында ушинти анан өзүнчө. Негизи саясатчы, негизи эле адам саясатка бара жатканда ар түрдүү сындарга, ар түрдүү сөздөргө даяр болушу керек да. Керек болсо башка адамдар тарабынан аны мындай эме деп коет го, мындай сөгүш угууга дагы даяр болуш керек да, керек болсочу. Эми адамдардын баардыгына жагуу же болсо адамдар саясатчынын ошол саясатын, чечимдерин жактырууга милдеттүү эмес да. Бирөө сындайт, бирөө колдойт, анан ар түрдүү сындарга, ар түрдүү сөздөргө саясатчы өтө сезимтал болуп мындай оор реакция кылып
ага карата бир куугунтуктоо максатында чечимдерди, иштерди жасагандыгы туура эмес да, туура эмес. Бул ошол саясатчынын өзүнүн мүнөзүн, өзүнүн бир саясатчы катары, адам катары, абалын жана калыптандыгын, калыптанып калгандыгын мындай көрсөтөт да. Ошол себептен улам азыркы учурда мына акыркы мезгилде Кыргызстанда болуп жаткан окуяларга дагы мен чындыгында туура эмес ошол биздин саясатчылардын сөздөрүнө, реакцияларына туура эмес бир терс баамды бермекчимин да. Саясатчы болгондон кийин даяр бол. Эгерде сен ага даяр эмес болсоң, анда саясатка барма да, мындайча айткандачы. Анан негизи эле Кыргызстанда ошол мындай системанын калыптанбагандыгы, так ушул нерселерден дагы көрсө болот да. Мисалы, эгерде президентибизге же болсо УКМКнын жетекчисине бир жарандын сөзү, анын кайрылуусу же болсо анын бир ачууланып сүйлөгөндүгү жакпаса, жакпаса анын иши да, мындайча айткандачы, анын иши. Анан алар ошол өзүнүн күчүнө таянып, ал адамга карата куугунтуктоо же болсо ал адамга карата ушуга окшош бир мындай күчкө таянып иш жасоо жасагандыгы туура эмес да, туура эмес. Бул мындай нерсе эч качан жакшылыкка алып барбайт, эч качан өнүгүүгө алып барбайт демекчимин да. Угулдубу? Байланыш үзүлүп кетип атат да. Алдыга карата деген эле мени болуп калды. Ошол мындайча эметип толуктап туруп айта турган болсом, саясатчы өзгөчө президент, жогорку кызматты ээлеген адамдар, эл арасынан чыккан адамдардын сынына, сөздөрүнө ал таттуу болобу, ачуу болобу даяр болушу керек жана аны туура кабыл алуусу керек да. Антпесе болбойт. Анан ар бир адамдын эле сынына биз оор мамиле жасай берсек, ар бир сындаган адамды эле камап, аларга карата жанакындай куугунтуктоо аракеттерин көрө берсек анда кандай болот, туурабы? Анда элдин баардыгын мындай коркок кылып коебуз, мамлекетте мындай террордук ушундай бир абал жаратып коебуз, туурабы? Анын кереги жок. Саясатчы болдуңбу, элдин мындай жүгүн өзүңө алдыңбы, анда ошол элдин сөзүнө, элдин сынына даяр болушуң керек да. Анан ушунда ушуга окшош нерселерди мен токтотом деп эле мазактоо жана башка эмелердин нормаларын эле киргизип аларды чектейм дегендиги өзү туура эмес да. Ошол себептен улам президент дагы реакция жасап бул нормаларды алып салуусун өзү да колдош керек деген ойдомун да. Ошондо жарандар тарабынан да колдоо алат. Анан мындай чындыгында Кыргызстанда сөз эркиндигин калыптандыруу жана өнүктүрүү аракети каалоосу бар экендигин тастыктайт деген ойдомун да. Анан дагы бир нерсе да, биз буга чейин жанагы сөз эркиндигине болгон басым күчөп атканын айтып келдик да. Анан эгер Кыргызстанда ушинтип басма сөзгө, сөз эркиндигине, жалпыга маалымдоо каражаттарына болгон басым күчөй берсе, бул мындай ички саясатка болобу, публичная политика дейт, коомдук саясатка, саясаттагы тынч трансформацияларга, бийликтердин алмашуусуна, адамдардын алмашуусуна, шайлоолорго канчалык таасир берет? Бул нерсе түздөн түз жалпы Кыргызстандагы эркиндик абалына өтө терс таасирин тийгизет да. Мисалы, саясат айдыңында көз карандысыз саясатчылар, көз карандысыз саясий партиялар, эркин медиалар жоголот да. Алар жоголот, алар коркуп баштайт, алар чындыкты айтпай баштайт. Анан бара бара мындайча бизде мындай классикалык бир
өрнөк катары көргөзүп айтып жүргөн Түркмөнстанга айланып калабыз да. Биз ошондой мамлекетте жашагыбыз келеби жана биздин башчыларыбыз Кыргызстанды ошондой бир мамлекетке айлантууну каалайбы? Бул суроо да, эгерде каалап алса, анда азыркы жүрүп жаткан ошол сөз эркиндиги, массалык маалымат булактары, бейөкмөт уюмдарын чектөө аракеттерин токтотушу керек деген мен ойдомун да. Түркмөнстандагы абал эч кимге жакшылык алып келбейт. Ошол эле бийликке отурган адамдардага, жалпы жарандарыбызга өзгөчөчү. Анан сөзсүз түрдө эгерде сөз эркиндиги, жалпы ошол эркиндик абал жоголо турган болсо, эркин шайлоо боюнча жөнүндө сөз деле кылбай эле койсок болот. Мисалычы, альтернативдүү жанакындай партиялардын күрөшүүсүн, демократиялык багыттардын өнүгүшүн калыптанышы жөнүндө эч сөз деле кылбай эле койсок болот да. Бул нерсе баардыгы бири бирине байланышкан чынжыр сымал да, чынжыр сымал. Бирөө экинчисин сөзсүз толуктайт жана бекемдейт да, бири бири менен чырмалашып бул байланган нерсе да. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып барат. Дагы бир суроо ушул эле, эгер Кыргызстандагы ушул бийлик менен жалпыга маалымдоо каражаттарынын ортосундагы келишпестиктебизби, түшүнбөстүктөбүзбү, бири бирине болгон мындай бир, айрыкча бул бийлик тарабынан болгон кайсы бир мындай жаман мамиле жакшы жолго жетиш үчүн бул бийлик кандай кадамдарга барыш керек да азыркы күндөчү дегенде, биз билебиз кайсы бир журналисттер дагы деле түрмөдө, дагы деле блогерлер түрмөдө азыркы күнгө чейин уланып атат. Ушул нерселер, ушул нерселерди мындай жакшы нукка буруп кетүүгө мүмкүнчүлүк барбы азыр Кыргызстанда? Мындай бир саясий чечкиндүүлүк жетеби? Абдан жакшы суроо. Бийлик менен ошол массалык маалымат өкүлдөрүнүн ортосунда диалог керек. Диалог өтө маанилүү. Бийлик дагы чечимдерди кабыл алып жатканда, мыйзамдарды кабыл алып жатканда ошол медиа өкүлдөрү менен сөзсүз түрдө кеңешип кызматташышы керек. Анткени медиа тармагындагы бийлик кабыл алып жаткан чечимдер так ошол медиа тармагына тийиштүү. Так ошол мыйзам менен медиа өкүлдөрү иш алып барышат да. Медиа өкүлдөрү дегенде мен эркин мындай көз карансыз медиа булактары жөнүндө сөз кылып жатамын да. УТРК эмес, мисалы ЛТР эмес, так ошол эркин медиа өкүлдөрү жөнүндө сөз кылып жатам да. Мени эми ушунча бир жалпы терс жаңылыктардын арасынан, мисалы жакында президент Садыр Жапаров ошол мыйзамды кайра чакыртып алгандыгы кичине кубандырды. Анан ошол аракеттен баштап медиа өкүлдөрүн дагы бул процесске аралаштыра башташты да. Азыркы учурда маалымат министрлигинин алкагында медиа өкүлдөрү менен кеңешип иш аракеттер көрүлө баштады да. Бирок бул дагы жетишсиз, бул дагы жетишсиз. Анан маалымат министрлиги дагы сөзсүз түрдө ошол медиа өкүлдөрүнүн берген сунуштарын, алардын сөзүн, үнүн угуп бир гана эле бийликтин кызыкчылыгын коргой турган мыйзам эмес, жалпы медианы коргоп, жалпы медиага шарт түзүп бере турчу бир мыйзамга айлантуусу керек да, сөзсүз түрдө. Так ошондой иш аракеттер жүрүшү керек. Анан буга окшош мыйзамдар сөзсүз түрдө президенттин рейтинги менен байланыштуу, президенттин колдоосу мененчи. Эгерде ошол медиа өкүлдөрүнүн сөзүн укпай, үнүн укпай маалымат министрлиги өзү каалагандай кыла турган болсо, бул президенттин рейтингине сөзсүз таасир этет. Таасир этет. Садыр Жапаровдун дагы бул түздөн түз кызыкчылыгы да, мындайча айткандачы, ошол медиа өкүлдөрү менен достошуп аларга жазып жаткан мыйзамды алар менен биргеликте жазып иштеп чыгышычы.
Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргызстандагы жала жабуу жана мазактоо үчүн жоопкерчилик киргизүү демилгеси, ал канчалык ага канчалык муктаждык бар, негизи эле Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалы жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясий жарандык активист Айбек Теңизбай конок болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган Бирөө мен рахмат. Перизат Сапиева. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Жакшы туруңуз.